Аркы фон дайыма кызык. Хотел бы особо отметить принятую на прошлой неделе резолюцию Генеральной Ассамблеи ООН о провозглашении 2020 Деген менен Япон протоколу медиа өкүлдөрүн тартипке сала албай убара. Президент Садыр Жапаров Японияның премьер-министрі Санай Такаевтің атайын чакыруусунан Токиодогу Ханеди аэропортуна келип кондон. Мамлекет башчысынан бул жолу тыкыз графиктеги иш-чаралар күтүп жатат. Алсак, Борбор Азия плюс Япония диалогу ошондой эле мамлекет башчысынын Япониянын премьер-министри менен бир катар жогорку даражалуу жетекчилер менен жолугушуусу мерченделген. Император Нарухитонун сарайында коопсуздук чаралары өзгөчө күчөтүлгөн. Абадан дагы атайын коопсуздук эрежелерин сактаган тик учактар учуп жүрөт. Ал эми бир нече мүнөттөн кийин өлкө башчысы император менен жолугуу үчүн ушул сарайга келет. Императордун президентти тосуп алуусу жогорку урматтын жана мамлекеттик деңгээлдин белгисин билгизет. Ошондуктан бы япондорго ага болгон сый урмат өтө жогору экен. Император катышкан протоколдук иш-чарада кымындай да ката кетиришпейт. Сызгыч менен чийип койгондой так иштеген кызматкерлер талаш маселени сыпайы гана жөнгө сала коюшат. Дегеним императорду видеого түшүрүүнү чектей беришет, бирок биз бир келген мүмкүнчүлүктү колдон чыгаргыбыз келген жок. Президент Садыр Жапаров азыр императордун сарайына келди. Император Нарухито Япония мамлекетинин жана Япония элинин символу катары саналат. Президенттери тосуп алуу императордун негизги дипломатиялык жана протоколдук милдеттеринин бири болуп саналат. Эми император менен президент Садыр Жапаров эки тараптуу маанилерди, ошондой эле экологиялык жаатта, тоо, суу, климат жаатында сүйлөшүүлөрдү улантып жатышат. Мамлекет башчысы Кыргызстандын жаштарын япон тилине жана маданиятына болгон кызыгуусу туруктуу өсүп жатканын, учурда өлкөнүн 4 жогорку окуу жайында 700гө жакын студент япон таануу жана япон тили боюнча билим алып жатышканын айтты. Президент Садыр Жапаров император эки тараптуу кызматташтыкты ошондой эле талкуулап, билим берүү жаатындагы пикир алышты. Ошондой эле суу ресурстары, тоо, экология жана климат жаатындагы глобалдык көйгөйлөрдү дагы талкуулашты. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Севашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Өлкө башчысы император Нарухитону 2027 жылы өтө турган Бишкек +25 экинчи глобалдык тоо саммитине катышууга чакырып, жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык билдирди. Император Нарухитону өзүнө ыңгайлуу убакта Кыргызстанга келип кетүүгө чакырды. Акасака сарайында күндүн башкы окуясына даярдык, кылдаттык менен ар бир буюм текшерилип жатат. Президенттер отуруучу үстөл дыккат даярдалууда. Сиздер азыр бул жерде оттуу колоритке кийинген япон кыздарын көрүп жатасыздар. Бул жерде болсо ушул Акасака сарайында даярдык камылга көрүлүп жатат. Ал эми медиа каражат өкүлдөрүнө кайсы ракурстан кадр алуу керектиги абдан маанилүү.
А здесь видно будет? Да, видно. Хорошо видно здесь. Борбор Азия өлкөлөрүнүн лидерлерин күтүп жаткан убакыттан пайдаланып, Япония менен Борбор Азия чөлкөмүнүн кызматташтыгы тууралуу тышкы иштер министринин пикирин угууга шашылдык. Биринчиден булар эмне? Бул транзиттик байланыш. Булар жанагы чыгыштан батышка Европага товар ташыш керек да. Бул да ошо азыр өзүңөр билесиңер, баягы түндүк коридор жабылып калды орустар тараптан. Ошондуктан булар серединный ортоңку коридор деп, ошо ортоңку коридор болгондон кийин биз аркылуу уже Кавказга чыгат, андан ары Европага чыгат да. Ошондуктан бир. Экинчиси болсо азыр дүйнөдө болуп жаткан баягы оомал төкмөн заманда булар дагы ошо өзүлөрүнүн жакын партнерлорун тапкысы келип атат да. Үчүнчүдөн болсо азыр дүйнөдө климаттын өзгөрүшү да. Океандар көтөрүлүп атат, суулар баягы ташып атат, чоң деңиз селдер жүрүп атат. Анан булардын дагы экономикасына чоң зыян келип атат да. Анан бул Борбордук Азия мамлекеттери менен да ошо климат боюнча эмне жардам берели, климат боюнча кандай кызматташалы деп. Анан негизинен өзүңөр билесиңер, булардын эли көптөгөн элдер туризмге кызыгышат, көптөгөн жерлерде кызыгышат. Ошондуктан булардын элдеринен дагы мындай туризм боюнча, кызматташ боюнча чоң кызыктар бар да. Ошентип мамлекет башчысын Япониянын премьер-министри Санае Такаити тосуп алды. Лидерлери премьер-министрдин сарайына келип кечки сый тамактан орун алып жатканын көрүп жатабыз. Бул жерде болсо президенттер менен бирге премьер-министр Санае Такаити менен өлкө башчылар бир столдон орун алды. Мен ба? Сиз Неге? 20 декабрь тарыхый иш-чара болчу күн Борбор Азия лидерлери олтурчу орундуктардын бекемдиги текшерилип, иш-чарага даярдык кызуу. Желектер кыдырата тизилип, президенттер залга кирип келишти. Коңшулаш өлкө лидерлеринин кыскача маектешүүнөн соң Борбор Азия плюс Япония диалогунун саммити башталды. Борбор Азия плюс Япония диалогунун биринчи саммити башталды. Азыр болсо биз залга президент Садыр Жапаровдун кирип келгенин көрдүк. Ал болсо кесиптеши Сертар Бердимухамедов менен маектешип жатат өңгө. Ошентип ортодо ой талкууланууда, а бирок арткы фон дайыма кызык. Хотел бы особо отметить принятую на прошлой неделе резолюцию Генеральной Ассамблеи ООН по провозглашению 2020. Деген менен Япон протоколу медиа өкүлдөрүн тартипке сала албай убара. Мындан 3,5 жыл мурун Ош-Бишкек жолунда катуу жол кырсыгына кабылып, балам баса албай калган. Башында аппарат менен, азыркы учурда аппарат менен жашайт балам. Балам 4кө чыкты. 4кө чыкса да ошо баса албай жатат. Сиздерден сураныч, баламдын акыркы операциясына жардам кылып кетиңиздер. Дагы да кайрымдуулукка муктаж болуп турабыз биз. Операция Түркия мамлекетинде болгондуктан 45 000 доллар каражаты керектелүүдө. Бизде андай сумма жок болгондуктан сиздерден кайрымдуу кыргыз элине жардам сурап кайрылдык. Сиздерден суранарым, баламдын басып кетишине себепкер болуңуздар. Жол кырсыгынан улам ушу балам баса албай, ушу смесь ичет, балам сүт ичип ушул менен жүрөт. Реквизит номерлер бардыгы өзүмө караштуу. Мбанк 0300 Кутманбек Сы деп чыгат, өзүмдүн бир тууган энем. Кайрымдуу кылып коюңуздар, сиздерден сураныч. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 7807 Кундузай деп чыгат, алда өзүмдүн сиңдим. Ошентип тарыхый окуя бүгүн Борбор Азия плюс Япония диалогунун биринчи саммитинде президент Садыр Жапаров Борбор Азия чөлкөмү менен Япониянын кызматташтыгын арттыруу боюнча 3 негизги багытка токтолду. Бул экология,
экология, климат, ошондой эле коммуникация жана адамдык ресурстар. Ошол 3 негизги багытта иштөө үчүн өлкө башчысы ар бирине деталдуу түрдө токтолуп чыкты. Мамлекет башчысы Кыргызстан жашыл экономикага кайра жаралуучу энергетиканы жана таза технологияларды өнүктүрүүгө умтулаарын белгилеп, камбарата бир кесин негизги стратегиялык долбоор катары атады. Ал ошондой эле япондордун жашыл технологияларын трансферлөөгө жана экологиялык долбоорлорду каржылоонун жаңы механизмдерине кызыктар экенин билдирди. Уверен, что наш сегодняшний саммит станет отправной точкой нового этапа сотрудничества Центральной Азии и Японии, основанного на дружбе, доверии, равноправии и общей ответственности за будущее наших народов. Убежден, что переход к практическим результатам и создание эффективных механизмов взаимодействия позволят нам раскрыть потенциал партнерства в полном объеме. Өлкө башчы билим берүү, туризм тармагынан тартып, Япония менен маалыматтык технологиялар жаатында кызматташууга даяр экенин билдирип, Кыргызстан жогорку технологиялар паркы биргелешкен санариптик долбоорлорду ишке ашыруу, алдыңкы япон технологияларын трансферлөө, ошондой эле инженердик жана IT кадрларын даярдоо үчүн аянтча болоорун белгиледи. Мамлекет башчынын расмий сапары Борбордук Азия плюс Япония диалогунун бизнес форуму менен уланды. Иш-чара Борбор Азия менен Япониянын экономикалык өнөктөштүгүн бекемдөөгө багытталган. Эске салсак, бул форумга Кыргызстандан 50дөн ашык компаниянын өкүлдөрү келген. Бул жолду алдын ала түзүлгөн келишимдердин ошондой инвестициянын көлөмү $50 миллион ашык экендигин айтып өтөлү. Бул дагы чек эмес, 22ден ашуун документке кол коюлду. Япониялык ишкерлер Кыргызстанга көбүнчө ушул жашыл энергетика тармагындагы долбоорлорго кызыгуусу артып жатат. Бүгүнкү күндө мына Японияда жаштар населениясынын 11,2% гана түзөт. Кыргызстанда бизде 36%дан ашык жаштар түзөт. Булар абдан биз менен ушул жанагы адам ресурстарын алмашканга дагы абдан кызыктар болуп жатат. Бул жерде фармацевтика багытында, агропромышленный комплекс багытында, инфраструктурный проекттер багытында, ошол эле мезгилде илим, билим дагы айтсам бүгүнкү күндө мына пробиотик жанагы ушуларды жасаганга дагы булар абдан мындай кызыктар экенин 22 документке кол коюлуп атат. Мен болжолу менен гана айтып атам, Кудай буйруса бул чек эмес. Форумга Япониядан жана Борбор Азия өлкөлөрүнөн өнөр жай, энергетика, транспорт, IT, медицина, айыл чарба жана билим берүү тармактарын камтыган 300гө жакын бизнес өкүлдөрү катышты. Японияда ири компаниялардын биринде иштеген Мирбек Тентеев бул бизнес форум япониялык инвесторлордун Борбор Азия өлкөлөрүн кененирээк таанууга жол ачты дейт. Өзгөчө Жапон тарабына мындай Кыргызстан бардык Борбор Азиянын өлкөлөрү бар экенин менче биринчиден мындай биз менен кичине сүйлөшүш керек экен, кызмат кылыш керек экен деген таанышуу болду деп ойлойм да. Буга чейин премьер-министр Кыргызстанга барып, жана Борбор Азиянын өлкөлөрүнө барды эле, бирок биринчи жолу Жапония тарап бардык Борбор Азиянын өлкөлөрүнүн президенттерин чогултуп, ушундай чоң форум өткөрүп аткан биринчи жолу да. Ошого менче мындан кийин экономикалык бардык кызматташтар өнүгөт деп ишенем. Ал эми тамак аш продукцияларын экспорттогон ишкерлер Япониянын рыногуна кирүүгө жол ачылып, шарттары жеңилдеди. Япония эми чоң рынокто тамак аш деп атпайсызбы ошо продукциялар. Анан Кыргызстан ошончо чоң, орусча айтканда объемду бере алышы мүмкүнбү? Бул үчүн эмне кылыш керек? Маселелер бар. Азырынча бизде чоң масштабтуу мындай массовый выпуск боюнча эми биз единый стандарт деген пока мындай иштеп чыга элек. Ар ким жеке ишкер өздөрүнүн эмесинче деңгээлинче кылып атат. Бирок ошондой болсо да Азастан болсо да Японияга продукцияларды уже тааныштырып, сертификацияны өткөрүп атабыз. Уже ийгиликтүү иштер бар. Буюрса ошол продукцияларды мындан ары дагы кеңейтип кете беребиз. Алгач этаптар жакшы. Форумга катышкан тараптар туруктуу өнүгүү, жашыл экономика, санариптештирүү жана адамдык капиталды өнүктүрүү багытындагы кызматташуунун келечегин талкуулап, карым-катышты тереңдетмей болушту.
дал ушул жерде азыр Кыргызстан менен Япониянын мамилесинин жаңы этабы талкууланып башталууда. Президент Жапаровдун расмий сапарынан тургандагы эң маанилүү тарыхый учур деп айтсак жаңылышпайбыз. Тараптар буга чейин жашыл энергетика жана инвестициялык долбоорлор тууралуу талкуулашкан болчу. Азыр болсо президент Жапаров Япониянын премьер-министри Такаи Бишкекке расмий сапар менен келип кетип чакырды. Большим энтузиазмом готовы продолжить взятый нами курс. Спасибо еще раз. Хочу поблагодарить вас за этот прием и передаю вам слово. Тараптар соода экономикалык байланыштарды кеңейтүү, инвестицияларды тартуу, туруктуу энергетика, кадрлардын квалификациясын жогорулатуу, ошондой эле маданий гуманитардык кызматташтык маселелерин талкуулашты. Санаи Такаити сапардын жүрүшүндө кол коюлган документтерге, анын ичинде кош салык салууну жоюу боюнча келишимге, Жайка линиясы боюнча макулдашууларга жогору баа берди. Япония тарап мыйзам үстөмдүгүнө, эркиндикке жана туруктуу өнүгүүгө негизделген Кыргызстан менен өнөктөштүктү ыраттуу бекемдөөгө даяр. Ошентип тараптар эки өлкөнүн кызматташтыгын жаңы деңгээлге чыгарууга даяр экендигин белгилешти. Мамлекет башчысы үчүн чет элге сапар, тынымсыз иш-чаралар, кадимки көрүнүш, башкысы өлкө үчүн олжо болгон миллиондорду чапчыган инвестициялар жана келишимдер, ал эми тыныгуу асман үстүндө. Айрым учурда океандын аркы четинен бүткөн иш-чара ондогон сааттар булут жиреп, жер шаарынын берки бетинен уланат. Ошентип мамлекет башчысынын учагы Санкт-Петербург шаарынын аэропортуна келип конду. Сапардын алкагында Кыргызстан менен Россиянын лидерлеринин жолугушуусу, жогорку Евразия экономикалык кеңешинин жыйыны жана көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине мүчө мамлекеттердин башчыларынын бейформал жолугушуусу пландалган. Президент Садыр Жапаровдун Россияга болгон иш сапары Владимир Путин менен эки тараптуу жолугушуудан башталды. Эске салсак, Владимир Путиндин Кыргызстанга болгон расмий сапарынан кийинки бул лидерлердин биринчи жолугушуусу. Президент Садыр Жапаров Владимир Путин менен соода-экономикалык алаканы, ошондой эле миграциялык көйгөйлөрдү талкуулады. Еще раз благодарю вас с наступающим вас. Президент Садыр Жапаров Владимир Путинге Россия Кыргызстандын негизги соода-экономикалык өнөктөшү экендигин баса белгиледи. Бул жыл сайын өтчү, жылдын жыйынтыгын чыгарчу иш-чаралар, жылдын жыйынтыгын чыгарып, биз негизги өнөктөштөр менен, КМШ өлкөлөрүндөгү негизги өнөктөштөр менен пикир алмашып, жылдын жыйынтыгын чыгарып, ошондой эле кийинки жылга карата эң негизги багыттарды ушул жерден мамлекет башчылар аныктап, ошондой эле бири-бирин мындай жеке мамилелери калыптанып калгандыгына байланыштуу бирин-бирин сөзсүз түрдө жакшы каалоо тилектерди айтып, жакшы маанайда өтчү жыйындар. Президент Садыр Жапаров алдыда жогорку Евразиялык экономикалык кеңешинин кезектеги жыйынына катышат. Андан сырткары эртең көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин кезектеги бейформал жыйыны дагы болгону турат. Дал ушул тууралуу маалыматтарды биздин расмий булактардан алсаңыздар болот. Сиздер президент Жапаров программасын көрдүңүздөр. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө аман туруңуздар.